Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мына азыр бүгүн 17-март 2020, Кыргызстан Казакстан чек арасында турабыз. Кечетен бери ал жакта чек арадан бизди эч ким өткөрбөй атат. Кечээ биз муну билбей эле келип алганбыз бул жака. Казакстан менен Россиянын ортосунда жолдо талаада калдык. Баардыгыбыз ушинтип кыйналып атабыз. Бала чакалар, шопурлар ушул жерде Кыргызстанга өткөрбөй атат. Казакстан менен Россиянын ортосунда ушинтип жашообузду көргүлө, ачка балдар кыйналып атабыз. Биз кишилерди ойлоп, эл журтту ойлош керек эле. Эч ким чечпей атат бизди. Талаада отурабыз. Кандай кылышыбыз керек? Бизге жардам бергиле. Жол жабылышыны билбей эле келип алгандар ошончо бул жерде. Аны эскертүү болгон жок. 1-2 күн мурун эскертүү болсо дагы чыкпай турат элек. Ушундай жашоодо отурабыз. Эл журттун баардыгы кыйналып атат. Элди ойлогон чоңдор бар экен, эстеген президентибиз болобу. Хотя бы ушул жерге келип алган машиналарды кое берсе жакшы болот эле. Жаш балдар бар, боюнда бар, аялдар бар. Бул бир жума мурун айтып койсо болмок. Жабылат, кел дегиле. Келип алдык мына, келип турабыз. Же тамак жок, же эчтеке жок. Биз артка кете албайбыз. Аркада Москвада уже барганга квартира жок, же акча жок. Мына жерде канча киши болсо ошону бир парча өткөрүп, анан жапсын. Биз күтүп турабыз. Россия өткөзүп атат, Казакстан өткөзбөйт. Мына биякта тартып койгон машина элдердин баары. Азыр карантинде баарын эле жаап атат, бирок карантинде Казакстандан машина деле чыгып атпайбы, туурабы? Карантин болгондон кийин баарын жабыш керек да. Движение жок болуш керек. Хотя ушу турган машинанын баарын өткөрүлсө бул жака, Кыргызстанга. Башка келбейт. Уже элдин баары укту, Москвада Казакстанга келип алгандан кийин коюп койсо дейм да. Азыр эми жана биздин көкүрөгүн кагып чыккан чиновниктер барбы? Мына кыргыз эли талаада калган кыргыз элине жардам бере тургандар барбы? Азыр биз талаада калдык вообще элечи. Нары эмес же бери эмес. Нар жака обратно кайт деп кайткан убакта үйүбүз жок биздинчи. Кайткан чакта дагы. Миграцияны түгөнүп атат. Кайра кирсек, запрещен бизге. 200 азыр депорт болгондон анан бар да. 200 керек, депорт болгондон бар. Депорт болду. Ошого жардам бериңиздер. Кайта ушу турган машинаны өткөрүп берсем ушул деп тургандар. Анан жапса жаба берсин. Машиналарды тартып коелу. Бир жума эскертүү кылыш керек эле да, анан кийин укпаган. Ошончо машина турат азыр биякта. 2 күндөн бери ошо жабылбай.